Мындай эле сүйлөчү, Ватсаптан жазбай. Эмне болду? Чын эле, мындай деле айтпаймынбы? Ошону айтсам. Эй. Нурбек, эми карасаң, могу аял тигр болуп алыптыр, эй. Эми могу жоктонбой эле жөн эле жашабайбы? Чын айтсаң, эми пластикалык операцияны кылганында эмне кереги бар, эмне кереги бар? Карасаң, эми кебетеси эмне болуп калды эми? Эй, а мен пластикалык операция кылып көрсөм, кандай болмок эле, я? Сен мындай кайсы жерин өзгөрүшүн каалайт элең? А, сага операция жасасабы анда? Сен чачтарыңды, жок, чачтарың эмес. Но кашың менен көзүңдүн ордун алмаштырып, а? Жок, мындай общий эле, мындай жалпы башка бет коюш керек да. Жана Гүлмирам жана Айнаштын бетин коюш керек сагачы башка. Ошондо болот. Эмне? Э, сен өзүңдү биле алчу, уктуңбу? Эмне? Сага Эргештин бетин коюш керек, а плюс мээңди алмаштырып коюш керек. Тамаша эми, тамаша эми, ким эле? Өзүң операцияда сүйлөйсүң. Россияда иштеп жана жашап жүргөн мекендештер үчүн Казакстанга арзан баада барып келүүнү кааласаңыз, ушул номерге чалыңыз.